Кудайга шүгүр, арабызда эң так кыргыздын татыктуу балдары жүрөт. Күнү түнү карабай, суугуна карабай, ысыгына карабай ушу мекенибизди сактап жүрөт. Ошон үчүн, жигиттер, жоопкерчиликти билгиле. Биз кылган баатырлык кылымдарга чейин дастан керек. Ата бабаларыбыздын кылган баатырлыктарына окшоп, Манас атабыздын, Барсбек атабыздын даңктары бүгүнкү күнгө чейин жашап жүрөт. Эч кандай интернет жок эле, эч кандай жазуу жок эле, эч кандай, моундай айтканда, видео фотофиксация жок эле. Ошонун даңазаланып ушул кылымдарга жетип келди, ооздон оозго айтылып жүрүп. Ошондой эле биздин кылган баатырлыктар ооздон оозго айтылып, миңдеген кылымдан кийин дагы эстеш керек. Ушундай Бөрү деген атайын багыттагы отряд болгон экен деп, ошонун жерлери сактап калган экен деп, ушул замандарга жеткизип берген экен деп. Ошон үчүн ар бирибиз салым коюшубуз керек.